кыргызстандын аймағында көмүрдүн баасына убактылуу мамлекеттик жөнгө салуу киргизилди тиешелүү чечимге министрлер кабинетинин төрагасы акылбек жапаров кол қойды, мындай чечим көмірдің баасынын өсүү темпин ооздуктоо күз кыш мезгилинде калкты көмүр менен өз убагында жана туруктуу қамсқыл кылуу максатында кабыл алынды ага ылайык кара алтындын наркы токсон күндүк календардык мөөнөткө чектелет буга катар монополияга каршы жөнгө салуу кызматына социалдык маанидеги товарларга бааларды мамлекеттик жөнгө салуу тартибине ылайык мамлекеттик жөнгө салуу жана көзөмөлдөө чаралары